Жолдош төрага, чек ара кызматы кыргыз тажик чек арасында инженерлик жумуштарды баштоого даяр. Чек ара кызматынын директору генерал майор Алимбаев. Саламатсыздарбы, урматтуу Баткен облусунун жетекчилери! Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы негизинде мамлекетибизде Кыргызстан, Тажикстан делимитациялык жумуштары бүтүлдү. Эми бүгүн, 29-апрель 2025-жыл, эки мамлекет ортосунда тыл тартуу жумуштары жүргүзүлөт. Мамлекетибиз тарабынан финансылык, материалдык, адамдык ресурстардын баардыгы чектелди. Эми сиздер ушул жумуштарды ийгиликтүү, сапаттуу жана тез аранын ичинде бүтүрүшүңөрдү мен алдыңыздарга тапшырма иретинде коем. Даярсыңарбы? Так, жолдош чек арачылар, баштагыла! Чек арабыз бекем болсун. Айлан. Директор. Для истории.